иш менен соттолгон, кайсы факт боюнча иш козголгон, аны так маалыматты бербей жатышпайбы? Кандай мыйзамсыз аракетти кылды ошол? Кантип мыйзамды бузду? Же кумтордон акчаны алып, негизи коррупция учурунда бирөө выгодан алыш керек. Өзү же анын туугандары, же анын тааныштары бирөөсү ушундай материалдык выгодан алыш керек болчу. Биз көрүп атабыз го, көбүнчө мындай иштер козголуп, биз даже билбейбиз. Кандай акчаны алды, каяктан алдыбы вообще. Бул жерде так айтыш керек. Мындай иштерди караган, бул жарандардан акчаны алган деп түшүнөлүү болсо, анда жооп берет. Билбейм кандай жооп берет, бирок мүмкүн дагы азыр акчаны төлөйт. Бизде азыр мындай болуп калды да, эл чындыгында бай кишилерди жаман көрүп калды, саясатчыларды жаман көрүп калды. Мен аны түшүнүп атам, бирок жаман көрсөк дагы бирок мыйзам негизинде аны отурулуш керек, же жокко тартыш керек. Жөн эле акчасы бар деп андай болбойт. Мен дагы аны окудум. Мен билбейм кайсы факт негизинде алар кармалган. Бирок депутаттык иши болсо бул туура эмес. Туура эмес позиция болсо дагы туура эмес. Добушту берсе дагы ал жокко тартганга туура эмес. Мисалы алар ошо кумторго киришип өзүнүн компанияларды койсо, ушундай фактылар болсо, анда да бул туура да. Кумтур боюнча ошол 2002 жылы, 2003 жылы Сентара түзүлгөндөн бери эле кыргыз бийлигинин ошол кездеги эң алдыңкы ири чиновниктери түзөтүш катышуусу менен кылмыш издер жасалып келген. Кылмыш иштери. Анткени Сентара ушундай методиканы ойлоп таап, биздин ачкөз өлкөсүн ойлобогон патриоттулук деген жок чиновниктерди, ири чечим кабыл турган чиновниктерди сатып алып жаман үйрөнүп калган. Вот ошонун натыйжасы айрыкча кийин кошумча жерлерди бергенде Кумтурдун айна чекесинен болду. 2009 жылы Данияр Үсөновдун премьер-министр кезиндеги чечими 16.000 гектар жер жөнүндө. Ошондо чырылдап айтып баарыбызды кыйкырып жүргөнбүз. Мына бүгүн ушул конкреттүү немелерге келе турган болсок, фигураларга Бабанов, Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулфукаровдор жөнүндө келе турган болсок, тергөө эми эле башталды. Бул жерде эмоцияга берилбеш керек. Бирок буларга ушундай бир сезилерлик доомат койгон үчүн УКМК буларды камакка алып отурат. Мен бир гана нерсени айта алам, Бабанов, Өмүрбек Бабанов боюнча, ал премьер-министр кезде ошол Данияр Үсөновдун кезинде Сентера өзүнө алып алган 16.000 гектарды өзүнүн токтому менен жокко чыгарганы мен эсимде. Бирок буну тергөө органдары да текшерип көрүшөт го. Ал эми башка эпизоддор боюнча дооматтары болсо, ошол тергөө органдарынан да сөз башка. Менимче бул үч эле фигура менен токтоп калбайт бул процесс. Мы в 11 часов, как законопослушные люди, пришли сюда. Сначала его допросили в качестве свидетеля. Я так понимаю, по формальным соображениям какие-то общие вопросы были заданы относительно его деятельности в период нахождения в должности премьер-министра. То есть это был, оказывается, небольшой промежуток времени, то есть декабрь 2011 года и до августа 2012 года. За этот период задавались вопросы относительно вопросов Кумтора, скажем так, да?
есть какие-то моменты, которые я не могу разглашать, поэтому я в общем скажу. По этим вопросам его формально допросили, и по завершению уже следователь нам вручил, то есть он вручил обязательство о явке. Ну, это такой процессуальный документ, который обязывает свидетеля являться по первому вызову следователя. Мы это все сделали, и в какой-то момент произошла какая-то заминка, пауза. Следователь попросил время подождать. Он вышел и минут через 10 вернулся и сообщил нам, что принято решение о его задержании.